Чыңгыз Сейитович, ушул сыяктуу келишимдер, мындай ушул келишимдер түзүүнүн кажети каяктан пайда болот? Вот кайсы критерий менен ушундай соглашение кылыш керек? Анан акча издейсиңер, анан же баардыгын эле подрядке акча бергиле десе, хорошо деп туруп эле берсе, анан кийин ала бересиңерби? Кандай, мындай бир айткылачы, бир мындай бир логикасын, ошого окшогон келишимдерге кантип келесиңер? Султанбай Абдрашитович, сурооңуз үчүн чоң рахмат. Биринчиден, өзүңүз билесиздер, бюджеттик каражаттар не хватает, не всегда хватает. Ошондуктан Дүйнөлүк банктан берилген акчалар бизге, бюджетке дагы чоң салым кылат жана ушу жергиликтүү органдарга жана жергиликтүү ушул программаларга салым кылат. Экинчиден, мына өзүңүз билесиз, Дүйнөлүк банктын категориясы менен бүгүнкү күнү ушул Кыргыз Республикасы башка категорияга кирип атат, развитый, развивающийся страны деген. Анын ушул категориясы боюнча МАРдын эмес, IBRDнин критерийлери менен акча эми бериле башталат. Бул мурун МАРдыкы болсо 1,5 процентке чейин болсо, бүгүнкү күнү уже дороже будет. Бүгүнкү күнү ошо 27 миллион доллар кредит катары берилип атат 0 пайыздык менен. Ошондуктан ушул мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, биз дагы ушул кредитти алып атабыз. Андан тышкары, бул, өзүңүздөр билесиздер, инфраструктуралык иштерге каралат бул каражаттар. Андан тышкары, ушу климатка байланыштуу иштерге каралат, себеби бүгүнкү күнү ушул климат өзгөрүлүп, бизге да жаман зыян келтирип атат. Ушул да багыттарга каралат. Мен жооп ала албадым. Кыскасы, мындайча айтканда, квота бөлүнөт как бедному государству да, определенный ошондой эмелерден, Всемирный банктан, Азия өнүгүү банктардан квота бөлүнөт. Анан кийин алып туруп освоение кылат экенсиңер да. Эч кандай план жок, эчтеке жок, жөн эле алып туруп, анан ойлоносуңар эмне кылабыз деп. Азыр мына коллегаларым баары суроо берди, эч кандай бир мындай ясный, накта мындай оюңар жок да, каяка жумшайсыңар. Бүт волюнтаристский решение. Анан бул 27 миллион деген, 25 миллион деген, бул чоң акча да, понимаешь, для нашей страны. Анан мунун баарын эле алып туруп, анан натыйжасы жок эле бирдеке кылып иштетип, тудастак кыла берсеңер, кандай болсун? Бул баардык карыздар элдин мойнуна жүктөлөт. Бүгүн болсо эртең биздин немелер, балдар, неберелер төлөйт бунун баардыгын. Ушинтип эле карыздар жыя беребизби, эч бир жыйынтыгы жок эле? Мына азыр эмесин айтып атасыңар, мына детский садик курабыз дейсиңер. Ну хорошо, детский садик. Эми ошонун ичинде жумуш жайлар пайда болот дейсиңер, андай тигиндей. Ну жумуш жай пока садик курулгуча бир жыл, 2 жыл жумуш жай. Анан каяка барат тигилер, рабочийлер? Ошого жанагы тиги Россиядан бүт баарын чакырып атсаңар, келбеген ошонон да. Себебиден тиги стройкаңар бүткөндөн кийин алар каяка барат? Ошондой кеп да. Мен силерге эмнени айткым келет? Мен уже чарчадым да. Планыңар жок, эчтеке жок. Анан кийин жана стратегический планирование деп эме кылса, аны четке кагасыңар, барып президент уговорить этип туруп, вето койдурасыңар. Стратегиялык план менен иштегиңер келбейт, план түзгүңөр келбейт, план түзүштү билбейсиңер, прогноз кылышты билбейсиңер. Жана программа развития дегениңер, өзүңөр айткандай, жол карта. Бул жол карта. Ал жол картаңардан даже ГИС лучше, жакшыраак түзүлгөн да. ГИС хотя бы оңго бур, солго бур, түз жол, мынанча метрден кийин бияка буруласың, анан кийин могу пайда болот деп айтып турат ал. А силердин дорожный картаңар вообще эчтекени айтпайт. Там вообще не поймешь дорожный картаңарды алып алып. Ошого жанагы эмени, стратегический планирование жөнүндө мыйзамды именно Минэкономдун эмеси менен президент эме койду, вето койду. Билбейм, бул даап даяр кылып силерге иштеп берген эмени иштеткиңер келбейт. Вы просто не хотите работать. Просто такое впечатление, что бул акчалардын баардыгынын квота бар, аласыңар и кормушка кылып алгансыңар да жөн эле. Жыйынтыгы жок, натыйжасы жок. Ошого мен айтып атам, дагы бир жолу ойлонуп көргүлө. Стратегический планды, законду, жанагы эмеңерди артка, ветону артка кайтаргыла өзүңөр эле. Султанбай Абдрашитович, ушул мыйзам боюнча токтоп кетейин. Сиздин, ооба, сунушуңуз туура. Ушул стратегиялык пландоо боюнча биз азыр жумушчу топту түздүк. Биринчиден, экинчиден, сиз өзүңүз билесиз, сиз сунуштап аткан мыйзамдын Жумушчу топ, жумушчу топ кандай жумуш, эмне максатыңар? Ол эмне деген жумуш? Я почему не знаю ничего? Бул ички жумушчу топ экономика министринин алдында. Кандай максат менен курдуңар ал жумушту? Ол эмне кылат, максаты эмнеде? Ушул стратегиялык пландоо боюнча биз сиздин сунушуңуз менен ушул мыйзам чыгарып атканда биз дагы изилдеп чыктык. Эмнени изилдедиңер? Карап чыктык, кандай пландоолор болуп атат өлкөбүздө ар бир деңгээлде. Кандай пландоо бар, эмненин негизинде пландоо? Вообще эле закон болбосо, мыйзам болбосо, бир мындай ошону иретке салган бир мыйзам, документ болбосо, силер кантип пландоо дейсиз? Кайсы планды силер изилдеп чыктыңар? Ошо иретке салган, бүгүнкү күнү биздин президенттин жарлыгы бар, ошонун негизинде иштеп баратабыз, иштерди алып баратабыз. Экинчиден, ушул пландоо боюнча эл аралык Эме, Чура Саидович, ой, сүйлөбөй эле койчу, айланайын, жөн эле сүйлөбөй эле койчу. Суроо берип аткандан кийин. Жок, суроого лишь бы что то ответить мне не надо. Сенин жообуң жооп эмес бул, это просто бред какой то. Ну, я прошу так Просто бред. Это не бред, извините. Это просто бред. Это ваш закон был бред, извините. Вот поэтому, вот ошонун аркасынан бүт баардыгы монтип тополоң болуп жүрөт да, бир да сурообузга жооп бере албайт бирөөсү дагы, эч кандай определенный эчтеке жок. Вот еще вот стоит, еще и хамит да, бред депчи, потому что бред несет и еще хамит. Иштегиси да келбейт, кантип иштешти да билбейттир булар. Ошондуктан бул жерде баардыгы эле, мына мен мындай эме кылам, чарчадым да ушуга окшогон разговордончу. Жөн эле ар бирибиз сүйлөйбүз, тут абаны титиретебиз дагы, ошону эле бүтүп калат. Мына азыр туура айтты, мурун эле келген бул, ушул эле сөздөрдү айтканбыз, алып келгиле деп. И воз и ныне там. Эчтекени айтпай эле, молоту вообще даярданбай келип, эмнени айтып аткандарын өздөрү да билбейт, каяка жумшаганын өздөрү да билбейт. Бул эмне деген подход? Качан иштейт вообще кабинет министров? Качан иштейт? Качан бир какой то бир ирет менен иштейт? Качан бул координационный, взаимодействующий функциясын качан аткарат булар вообще? Сөз жок да, просто сүйлөгүң келбейт. Урматтуу коллегалар, бул маселеде биз макулдашууга да беребиз, муну бюджетный комитет карайт. Дагы барбы суроолор? Анда жок болсо, урматтуу депутаттар, 2024-жылы 26-ноябрында Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасы менен Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы коомдоштуктардын демилгеси боюнча улуттук долбоор боюнча каржылоо жөнүндө макулдашууну, коомдоштуктардын демилгеси боюнча улуттук долбоор боюнча макулдашуу катты ратификациялоо жөнүндө Кыргыз мыйзам долбоору, бул биринчи окууда, добушка коеюн. Добуш берип койсоңуздар. Макул, каршы жок, рахмат. Алхан Батырбекович, кечиресиз, уруксатпы? Я хотел бы извиниться за эмоциональное поведение. Жок, бул жерде мындай да эме, сенин извинениең вообще кереги жок, вообще не к месту. Болду, жок. Сенин извинениең вообще кереги жок, я Болду, кулачы, эми болду, бүттү да. Я даже не обратил на него внимания. Вот это твоя сущность. Вот. Чечимди кабыл алдык. Закон о стратегическом планировании для них бред, потому что они вообще ничего не понимают, представления не имеют, что такое планирование. Ошондуктан бред. Түшүнбөгөн нерсеси бред болот да. Болду, рахмат баарыңыздарга. Сөз, рахмат. Кийинки маселеге өтө берели.